Достор, бул сабакта сиздер менен өзгөрмөлөр жана маанилер деген теманы карап өтөбүз. Ушул теманы түшүндүрүп башардан мурда ушундай бир маанилүү принципти түшүнүп кетишиңиздер зарыл, достор. Программалоого тиешелүү болгон ошонун ичинде JavaScript тилине. Негизи биз программалоо тилдери менен кайсы бир программаларды жазып, мисалы жашоодо болуп жаткан ар кандай процесстерди, ошол эле бизнес процесстерди автоматташтырабыз дагы анан программа жасап чыгабыз. Ал программалар биздин муктаждыктарыбызды чечип берип, жашообузду жеңилдетет, туурабы? Ана программа негизи эмне кылат? Программа көпчүлүк учурда маалыматты алат дагы, аны менен кайсы бир иш-аракеттерди кылып, ошол маалыматты кайра бизге көрсөтүп берет да. Бардык эле программалардын негизи, мындайча айтканда, негизги максаты ошол. Маалыматтарды сактайт, аны бирдеке кылып иштетет, өзгөртөт, манипуляция кылат, анан бизге кайра көрсөтүп берет. Ошондуктан ар бир программалоо тилинде, достор, маалымат менен иштөө механизмдери бар. Аз келгиле биз код редакторуна келелик. Мурун жазган биринчи саптагы консолду өчүрөлүк. Муну сактайм да, достор, анан келе биздин код редакторубузду бир аз иретке келтирип алалык. Эгерде ушул Explorer деген бир жолу бассак, ушул жактагы нерсе кичирейт дагы, биз код жазган жер бир аз кеңейе түшөт. Анан мен силерге мындай жакшы көрүнүш үчүн код, мен жазып жаткан код Ctrl плюс кнопкасын басып, ушинтип чоңойтуп алайын. Эми, достор, келгиле мындан кийин биз мани жөнүндө сөз айтып өттүк туурабы. Мани деген бул эми маалымат да. Мисалы келгиле биз азыр кайсы бир Мирбек деген баланын маалыматын консоль лог менен консольго чыгарып өтөлүк. Аны үчүн консоль дейм дагы лог дегенди басып, бул жака тырмакча менен текст түрүндөгү Мирбек деген атабышты жазам дагы. Анан эң маанилүү нерсе, достор, ар бир инструкцияны жазгандан кийин биз ушундай үтүр чекичтерин койгонду үйрөнүшүбүз керек. Ал жок деле инструкцияны жазсак болот, бирок ошону жазып койсок окуганга ыңгайлуу болот дагы, мындай кодубуз иреттүүрөөк болот. Сактап туруп, ушул жаңылоо кнопкасын баса турган болсом, Мирбек деген нерсени көрдүм бияктан. Анан биз маалыматтын дагы башка түрлөрүн, мисалы, программалоо тилинде колдонсок болот. Бул жөн гана текст түрүндөгү, мисалы, адамдын аты, жөнүн чагылдырган маалыматты чыгарбастан, жөн гана кайсы бир цифранын санды билдирген, башкача айтканда, сиздин жаш курагыңызды, же болбосо боюңуздун узундугун, же кайсы бир товардын баасын билдирген маалыматтарды цифра түрүндө чыгарсак болот экен. Эми келгиле азыр Мирбектин жаш курагын чыгаралык. Элестетиңиздер, Мирбек азыркы учурда 18 жашта экен. Сактайбыз дагы, бул жакты жаңыласак, консольго Мирбектин жашы келип чыкты. Анан, достор, бул жакта биз жазып жаткан код силерге мындайча айтканда кайсы бир деңгээлде конспект болуп эсептелинет да, ошондуктан конспектилер силер үчүн, ушул жазып жаткан код силер үчүн жакшы окуу материалы болуш үчүн биз дайыма комментарийлерди калтырып турганыбыз жакшы болот. Анан программалоо тилинде, мисалы JavaScript тилинде ушундай эки жолу backslash деген белгини жазып туруп, кайсы бир комментарийди жазсак болот. Ал комментарийлер бизге гана, программисттерге гана окуу үчүн, бир нерсени түшүнүш үчүн эле ушул жерде турган болот, бирок ал интерпретатор тарабынан бааланбайт. Бул эч кандай программдык код же болбосо инструкция болуп эсептелинбейт. Көрүңүздөр, бул жакка мындай деп жазып коелук. Мани деген эмне деп туруп суроо белгисин коебуз дагы. Андан кийин биз маалымат мындай бар экенин түшүндүк. Мисалы, JavaScript тилинде маалыматтар менен иштегенди бизге ошол кайсы бир механизмдер тартууланат экен ошол менен иштеш үчүн. Андан кийин, достор, бизде ушул маалыматтарды кайсы бир жерге сактоо муктаждыгы келип чыгат да, кайсы бир программаны жазып жатканда. Мисалы, элестетиңиздер, бул Мирбек азыр 18 жашта, анан кийин 20 жашка чыкты дагы кайсы бир себептерден улам өзүнүн атын өзгөртүүсү келди. Мирбек эмес, эми ал Нурбек болуусу келди элек. Кайсы бир себептерден улам. Анан ошондой нерселерди чагылдырыш үчүн, достор, мисалы биз атайын өзгөрмө деген нерсени колдонсок болот. Анан өзгөрмө жөнүндө сөз кыла турган болсок, билесиздер, достор, жашоодо силер муну математикадан же болбосо физикадан ар кандай формулаларды жаттап, теңдемелерди чыгарганда угуп көргөнсүздөр. Мисалы, x, y, z деген өзгөрмөлөрдү билесиздер. Өзгөрмөнүн эң маанилүү касиеттеринин бири ар бир өзгөрмөнүн аталышы болот экен. Мисалы, x, y, z. Анан өзгөрмөнүн кайсы бир мааниси болот экен. Кайсы бир сандагы маани же болбосо текстеги маани. Анан биз ушул өзгөрмөгө кайсы бир маанини барабарлап десек болот экен. JavaScript тилинде дагы дал ушундай нерсени кылсак болот. Биз буга чейинки сабактарда деле жазып жүргөнбүз, достор. Анан JavaScript тилинде ушундай атайын let деп аталган, достор, ачкыч сөзү бар. Ошонун жардамы менен биз кайсы бир өзгөрмөнү жарыяласак болот экен. Келиңиздер, биз эми Мирбектин өзгөрмөсүн, атын, аты жөнүн сактаган өзгөрмөнү атап өтөлүк. Ал үчүн келгиле англис тилиндеги first
name деген сөздү колдонобуз дагы, ушундай түрдө кылып жазабыз. Анан бул жака Мирбек деген атты сактап коёбуз. Мен мындан ары кылыштан мурда келе комментарий калтырып коём бул жака. Өзгөрмө эмне деген. Анткени силер кийин бул кодду унутуп коюп, кайра кайталоого келгенде силер үчүн ушул нерсенин баарын кайталаш жеңил болот да. Biz first name деп Мирбектин атын сактап койдук достор. Анан биз ушул өзгөрмөгө кайрылып, ошонун маанисин экранга чыгарсак болот экен. Мисалы мен as first name деп жазып туруп, кодумду сактап, Ctrl S менен ушул баракчаны жаңыласам, көрдүңүздөрбү? Script.js файлдын 7-чи сабындагы инструкция бизге ушул first name'din маанисин чыгарып берди. Ал Мирбек деген аталышты болчу. Анан элестетиңиздер достор, ошол мен айтып өткөндөй эле Мирбек буга чейин ошол Мирбек деген аты менен нааразы болуп, өзүнүн атын Нурбекке өзгөртүшү келди. Анан биз ушинтип өзгөртүп койсок болот экен. Ушул өзгөрмөнүн маанисин салы Нурбек деп жазып койсок болот экен. Анан өзгөрмөнүн өзүнүн аталышы айтып тургандай эле бул өзгөрүүгө дуушар болууга тийиш да. Биз аны өзгөртсөк болот экен маанисин. Анан муну сактап туруп, азыр биз кайра ылдыйдан console log менен кайра эле ошол first name'din маанисин чыгара турган болсок, азыр бизге экранга Нурбек деген маани чыгып калат достор. Сактайм дагы, обновление кылам. Мына бул жактан Нурбек деген жазууну көрүп турасыздар. Башкача айтканда биз эмне кылып өттүк буга чейин? Атайын ушундай ачкыч сөз же болбосо резервделген сөз деген атайын түшүнүк бар программалоо тилинде. Биз мурун айтып өткөндөй эле ар бир мисалы адамдар сүйлөгөн тилдердегидей эле программалоо тилдеринде дагы өздөрүнүн эрежелери, лексикалары бар. Дал ушул эрежеге ылайык биз кайсы бир өзгөрмөнү жарыялагыбыз келсе, аны биз let деген ачкыч сөз менен жарыялап баштайт экенбиз. Андан кийин өзгөрмөнүн аталышын антайт экенбиз. Биздин учурда бул first name. Анан ага барабар оператор менен ушул Мирбек деп аталган текстти же болбосо маанини ыйгардык. Анан андан кийин биз ылдыйда көрдүңүздөрбү, Нурбек деген ушул баштапкы маанисин, ушул first name'din Мирбек деген баштапкы маанисин Нурбек деген жаңы мааниге өзгөрттүк. Бул дагы болот экен достор. Анан маанилүү нерсе биз өзгөрмөнүн маанисин өзгөрүп жатканда достор, бул жака мисалы let деп туруп кайра жазбашыбыз керек экен да. Let деген сөз өзгөрмөгө бир гана жарыяланып жатканда гана жазылыш керек өзгөрмөнүн астында. Кийин биз өзгөрмөнү колдонгубуз келсе, ошонун маанисин колдонуп же маанисин өзгөрткүбүз келсе, анда биз let сөзүн жазбайт экенбиз. Келиңиздер, муну азыр комментарийге алып туруп ката деп жазып коеюн. Сиздерге конспектте болуш үчүн андай инструкция ката. Эми келгиле ошол letти өчүрүп салалык бардыгы туура болуш үчүн. Анан достор, дагы кийинки мисал, айлар өтүп, жыл алмашып, эми Мирбек 18'de эмес 19'da болуп калды. Эми келгиле ошону чагылдыруш үчүн кайра бул жака ошол эми Нурбектин жашын чагылдыра турган age деген өзгөрмөнү ачып алалык. Age бул кыргыз тилине жаш курагы деп которулат. Мисалы Мирбек былтыр, Нурбек былтыр 18'de болчу. Анан ал быйыл 19'га толду достор. Анан келгиле биз аны жөн гана экранга чыгарып коелук. Анан бул жакта дагы дал гана ошол принцип менен биз аныктаган баштапкы маани чыкпайт дагы консоло туура. Кечиресиздер достор, 19 эмес, биз age'ге кайрылабыз. Сактап туруп обновление кыла турган болсок бул жакты көрдүңүздөрбү, азыр Нурбек 19'да экен. Кыскасы достор, бул жакта эмнени түшүнүшүбүз керек? Өзгөрмө деген бар экен, өзгөрмөнүн мааниси бар экен. Биз өзгөрмөнүн маанисин колдонсок болот экен, өзгөрмөнүн маанисин жаңылап, аны жаңы нерсеге алмаштырсак болот экен. Эми келгиле достор, биз өзгөрмөлөрдү жарыялоонун дагы кандай башка жолдору бар экенин ошону карап өтөлүк. Келгиле бул жерге комментарий кылып жарыялап коелук, жазып коелук. Өзгөрмөнү кантип жарыялайбыз деп жазып туруп, ылдыйда ошого тиешелүү болгон кодду жазып, азыр түшүнөбүз. Биз буга чейин кандай кылдык достор? Let сөзү менен өзгөрмөнү жарыяладык. Андан кийин дароо эле барабар белгиси менен ага маани бербөйт. Биз негизинен муну башкача деле аныктасак болот. Эми келиңиздер, азыр мисалы Мирбектин, азыр уже Нурбектин фамилиясы Асанов деген да. Анан ошону келгиле өзгөрмөгө сактап алалык. Ал үчүн мен жаңы өзгөрмөнү аныктайм достор. Анткени мен азыр аныктай турчу өзгөрмө мурун жок болчу. Ага мен second name деген атты берем. Second name кыргызчага фамилия деп которсоңуздар болот. Ал жака мен Нурбектин фамилиясын Асанов деген
Mani menen anıktayım. Бирок, достор, мен муну дароо эле аныктабастан, муну бул жактан алып, жөн гана азыр 17-сапта ушул өзгөрмөнү жөн гана аныктап койдум, ага маани берген жокмун. Биз ушундай жазууну да колдонсок болот экен, анан кийинки сапта second name-де туруп барабар Асанов десем, дагы бул код туура болот экен. Азыр келиңиздер, мен console.log менен, console.log'тун жардамы менен ошол second name-ди экранга чыгарып, биз кодду туура жаздыкпы, туура эмеспи, ошону карап гынаналык. Обновление кылсак, бул жагы көрдүңүздөрбү? 19-саптан Асанов деген ушул Нурбектин фамилиясы чыгып жатат. Андан кийин достор, келгиле азыр муну биз комментарийге алып коелук. Мен кийинки мисалды сиздерге азыр көрсөтөм. Бул жакта достор төмөндөгү нерсени көрсөткүм келип жатат. Биз бир гана жарыя кылып жатканда бир гана өзгөрмөнү жарыялап жатканбыз да. Эми азыр келгиле биз ошол Нурбектин улутун жана кайра эле фамилиясын сыпаттай турган өзгөрмөлөрдү аныктап өтөлүк, бирок аны биз башкача жол менен аныктайбыз. Ал үчүн let сөзүн жазып алабыз дагы достор, анан кайра эле second name деген өзгөрмөнүн аталышын атайм дагы, ал жака кайра эле Асанов деген маанини берем. Анан достор, биз кайрадан let деп жазып отурбастан, жөн гана бүтүрдү коюп туруп, биз кийинки жака келгиле nationality деген жаңы өзгөрмөнү аныктасак болот экен, ал жака келгиле мен билем Нурбек Асановдун улуту кыргыз, ошондуктан биз бул жака кыргыз деп англис тилинде жазып өтөбүз. Анан эң аягында ушундай инструкциянын аягы деп ушундай бүтүр чекит менен инструкцияны айыртап койсом болот экен. Бул дагы иштейт экен достор. Ал мен бул жактан console.log деп туруп second name анан бүтүр менен дагы nationality дегенди чыгара турган болсом, бул жакта достор, ошол console.log'тун ичине биз бир нече маанини берсек болот экен. Эгерде сактап туруп азыр баракчаны жаңылай турган болсом, көрдүңүздөрбү? Асанов кыргыз деп чыгып жатат. Башкача айтканда, мындай жазуу дагы болот экен. Бирок көпчүлүк учурда эми бул адамдардын орусча айтканда дело вкуса деп коет. Өзүңүздөр каалаган ыкманы колдонсоңуздар болот достор.